Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Сиздер менен бир жакшы жаңылыкты бөлүшөйүн деп атам. Мына момундай Манас, Семетей, Сейтек деген жаш балдар үчүн, бөбөктөр үчүн, бул керек болсо чоңдор үчүн деп ойлойм. Ушундай үч илтик китеп жарык көрдү. Бул үч илтик китептин жарык көрүшүнө ошо кыргыздын атактуу патриотторунун бири, азаматтарынын бири, Манас эпосун ЮНЕСКОго каттатып, дүйнөгө таанытып келген Карганбек Самаков агайыбыз авторлордун бири, түзүүчүлөрдүн бири, белгилүү манасчы Замир Баялиев, жазуучу, белгилүү агайыбыз Рыспай Сулайманов, ушул агайлар биригип ушул китепти түзүп, жазып, бул китептин чыгышына демөөрчүлүк кылган да ошо Карганбек Самаков агайыбыз болду. Ушундай болгон жакшынакай Манас атабыздын дастанын жайылталы, окуйлу, анткени жанагы чоң чоң томду убакытта жок болуп, көп киши окуган эмес болуш керек, сүрүүнөн коркуп эле. Мына муну ошо балдарга окуп берип атып, өзүбүз дагы ошо Манас атанын эпосунун үч илтигин билип алсак болот. Урматтуу окурмандар, ушуну окуйлу, абдан жакшы чыгыптыр. Ушу Манас атанын эпосун даңазалап, муундан муунга улап жүрө берели, кыргыз элим.